Бүгүнкү күнгө алынган актуалдуу кызыктуу маалыматтардын түрмөгү менен тааныштырып, Аккеме YouTube каналында кечки жаңылыктардын түрмөгү. Саламатсыздарбы? Америкалык ишкер Elon Musk'тын байлыгы Tesla акцияларынын азайышынан улам бир күндө 12 миллиард 600 миллион долларга кыскарды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышкан. Маалыматка ылайык Tesla компаниясынын акциясы 9,75% төмөндөп кеткен. Мындан улам Elon Musk бир күндө байлыгынын 7%-ын, тактап айтканда 12 миллиард 600 миллион долларын жоготкон. Мындан сырткары 20 апрелде Бока Чика учуруу аянтынан учурулган Starship космостук кемесинин прототипинин жарылуусу дагы себеп болгондугу айтылат. Elon Musk Tesla жана SpaceX компанияларынын негиздөөчүсү, Twitter социалдык тармагынын ээси. Бүгүнкү күндө анын байлыгы 164 миллиард долларды түзмөкчү. Москва багыты боюнча өзгөлтүксүз аба каттамын кайрадан ачуу пландалууда. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык биринчи каттам болжол менен 2-майда аткарылат. Ысык көлдүн Москванын Шереметьево аэропортуна жумасына 2 жолу аба каттамдар аткарылары күтүлүүдө деп жазылат маалыматта. Каттамды Аэрофлот авиакомпаниясы аткармакчы. Мьянманын борбору Нейпидо шаарында болгон торнадодан 8 адам каза болду. Мындай маалыматты чет элдик басылмалар жазып чыгышкан. Андагы маалыматка ылайык куюндун кесепетинен 8 адам каза болуп, 100дөй адам жараат алышкан. Мындан тышкары 200дөй үй электр жарыгысыз калып зыянга учураган. Ошондой эле урандылардын алдында 10 адам болушу мүмкүн экендиги, учурда куткаруучулар жеринде жардам көрсөтүп жаткандыгы айтылат. Судандын аба мейкиндиги куралдуу кагылышуудан алам 30 апрелге чейин убактылуу жабылды. Бул тууралуу Хартум эл аралык аэропортунун маалыматына таянып чет элдик басылмалар жазып чыгышкан. Маалыматка ылайык Судандагы аба мейкиндиги учактын бардык түрүнө жабылган. Ошондой эле өлкөнүн куралдуу күчтөрү аба мейкиндигиндеги чек араны бузуу кесепеттерге алып келерин эске салды. Белгилеп кетсек, 15 апрелде Судандын борбору Хартумда Судан армиясы менен ыкчам аракеттенүүчү күчтөрдүн ортосунда оор куралдарды колдонуу менен кагылышуу башталган. Дүйнөлүк басылмалардын акыркы маалыматтарына ылайык кагылыштан 400дөй адам каза болуп, 3500 миңден ашык жаракат алышкан. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кант шаарындагы Кант Труба Шефер ишканасы заводунун жаңы линиясынын имаратынын жана Ысык Ата районунун Ивановка айылында Асыл таш керамика заводунун имаратынын пайдубалына капсула салууга катышты. Бул тууралуу өкмөттүн маалыматында айтылат. Ушул заводдон чыккан продукциялар менен илгери Алматы Байконурга чейин курулуштар салынган. Азырдагы трубалар, шиферлер, плиталар жана эл аралык талаптарга жооп берет. ИАИСтин реестерине кирген заводдо ISO стандартына шайкеш келген өзүнүн лабораториясы бар. Демек завод ички гана муктаждыкка эмес, экспортко багытталган эри ишкана. Биз цемент, шифер, кирпич жана башка курулуш материалдарынын жаңы линияларын ачууга, алардын экспортун көбөйтүүгө, мамлекеттик инвестиция жасоого даярбыз, деди Акылбек Жапаров. Ошонтой эле Асыл таш керамика заводу карпа, такта жана керамогранит өндүрөт. Завод ишке киргенден тартып 300гө жакын адам жумуш орну менен камсыз болот деп баса белгиледи. Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси Муса Жаманбаев менен Өзбекстандын транспорт министри Илхом Махкамовдун жолугушуусу болуп өттү. Маалыматты Тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Кабарлагандай жолугушуу 22 апрелде орун алып, анда Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы транспорт тармагындагы кызматташуунун учурдагы абалы жана келечеги боюнча пикир алмашуу болду. Ошондой эле жетишилген макулдашууларды ишке ашыруунун негизги жана артыкчылыктуу маселелери жана эки өлкөнүн тиешелүү ведомстволорунун ортосундагы жол картасынын аткарылышы каралды. Мындан тышкары тараптар транспорттук логистиканы мындан ары өнүктүрүү жана эки өлкөнүн ортосундагы аба каттамдарын көбөйтүү маселелерин талкуулашты. Бүгүн 23 апрелге карата чет элдик валюталар курсу менен тааныштырабыз. Өлкөдөгү коммерциялык банктарда жана акча алмаштыруучу жайларда 1 долларды сатып алуу 87 сом 30 тыйындан 87 сом 80 тыйынга чейин болсо, 88 сом 32 тыйынга чейин сатылууда. Ал эми рубльду сатып алуу 1 сомдон болсо, сатуу 1 сом 11 тыйынга чейин болууда. 1 евроны сатып алуу 95 сом 70 тыйындан 96 сом 30 тыйынга чейин болсо, 97 сом 30 тыйынга чейин сатылууда. Эми эртеңки
күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныштырабыз. Кыргыз гидромет кызматынын маалыматына ылайык эртең 24 апрелде республиканын аймагында күн ачык болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин жетет. Абанын температурасы Чүй облусунда +4 +9 градус, түнкүсүн жылуу болсо күндүз +24-29, Талас өрөөнүндө түнкүсүн +3 8, күндүз +27, Ош, Баткен, Жалал Абад облустарында түнкүсүн +12, күндүз +30, Ысык көл облусунда түнкүсүн +1 +6, күндүз +20 градус жылуу болушу күтүлөт. Ал эми Нарын жергесинде түнкүсүн +6, күндүз +23. Бишкек шаарында күн ачык болот. Абанын температурасы түнкүсүн +8, күндүз +27 градус жылуу болушу күтүлөт. Бул эртеңки күнгө карата алынган аба ырайы тууралуу маалыматтар болду. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документтин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген жаңы автоунaalар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Салону жумшак, бардык шарттары бар унаалар менен көп жылдык тажрыйбасы бар кыргыз жигиттери сиздерге өз убагында көңүлдүү барып келүүңүзгө толук шарт түзүп берип, паспорттарды кара тизмеден акысыз текшерип кызмат көрсөтүп алып барып келет. Жолдо ар кандай жагдайларда жардам берет. Андыктан 24 саат бою WhatsApp'тан же телефон номер аркылуу кайрылсаңыздар болот. Байланыш номеру +7